Саламатсызбы, эже? Келгиле. Жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы, эже? Биз мындан Манас ата муниципалдуу аймак башкармалыгынан келдик. Ушу жаңы жылда кичине сизге шириндик алып келдик эле. Жаңы жылда ооз тийип коебуз. Чоң рахмат. Рахмат. Өзүңүз кандай отурасыз? Канчага чыктыңыз, эне? Мен 75ке чыктым. 75ке. Мурда жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз? Жерде 25 жыл иштедим артелде. Бар жогуну кылдым, бар жогудан сеткасы барбы, дорожкасы барбы, ящиги барбы, берги пакети барбы, эмне иш болсо баардыгын жасадым. 25 жыл иштедим. Эми каериңиз ооруйт? Каерден? Эми азыр бир көзүм эле ушу оорубайт дагы. Ушу көрбөй калды. Мына ушу жарыкты көрөт бирок. Жарыкты көрөт, башка адамдарды, сизди гана көрө албай турам. Азыр мени көрө албайсыз. Көрө албай турам. Башка дагы каерлериңиз ооруйт, эне? Каерден, кайсы ден соолуктун кайсы жеринен жапа чегесиз? Ден соолуктан энди айтканга арзыйдыган ден соолук жакшы, бар жогу. Бар жогу жакшы. Эми ушу жашап атам, Бул жалгыз өзүңүздүн үйүңүз жашайм. Беле? Өзүмдүн үйүм бул, мына ишканадан алганмын иштеп. Канча балаңыз Ишкана бар? берген. Эки кызым бар. Алар өздөрү менен өздөрү. Өздөрү менен өздөрү. Өзүңүз жалгыз турасыз бул жерде? Өзүм жалгыз жашайм. Баардыгын өзүңүз жасап, өзүңүз жейсиз. Бир өзү жок. Тамакты үкем бар бир. Бир үкем бар. Тамак кылып берип турабы, э? Тамак кылып алып келип берип турат. Ошо келип жатып кетип турат. Ошо башка өзүм жасап элем, быйыл да ошо келген болуп калды энди. Чалыңыз эмне болгон, чалыңыз? Чалым өтүп кеткен 49ге чыкканда. 49 жаш эле кетиптир да. Жаш эле өтүп кетти. Ошо напастык ооруп, иштен чаңда иштеп ошентип өтүп кетти. Эки балам бар дедиңиз, а? Эки кызым бар. Бирөө Россияда иштеп атат, бирөө болсо мына биякта иштеп атат. У дагы бала чакалуу жакшы, нарыксы дагы кыз чыгарышты, ошондой жакшы жашашып аталар да. Канча пенсия аласыз айына? Мен пенсияны 700 алам, 7000 алам. 7000 сом аласыз. Жетеби ошол айына? Эми 7000 сом алам, 1000 сом светтерге да берет. Ошентип 8000 алам. 8000. Светке компенсация кылып 1000 сом кошуп берет пенсияңызга. 1000 сом кошуп берет. Ошо менен 8000 аласыз. Анан ушу ай сайын коммуналдык кызматтарды төлөп, калганын анан турмуш тиричиликке жумшайсыз. Ошентем. Дары дармегиңизге. Дары дармекке, ушу бар жокко ишти жетет. Анан жетип да ашып да жакшы өзүмө бар, кызыма берип турам арада, бир кызыма. Топтогон пенсияларданбы? Пенсияларды топтоп туруп, анан кызыңызга салып турат экенсиз да. Келет, ар айда келет, документальный келет. Өзбекстанда жашайт да. Ошол жака күйөөгө бердим эле. Кызыңыз Өзбекстанга турмушка Күйөөгө чыкканбы? бердим. Ошондон келип турат, анан ар 2 айда, бир айда Эми келип турат. ушул жаңы жылга жакын келип калдык да, эми ушул учурдан пайдаланып бир куттуктап койсоңуз, анан куттуктагандан мурда ошол жергиликтүү бийлик да мына ушундай бир белек бечкектерин алып келип алдыңызга коюп отурат. Ушинтип ар дайым эле кабар алып турабы же? Ар дайым эле кабар алып турушат. Бергенди берет, кабар алып келишип, кабар алып сурашып турат. Баардыгы эл журттан, бул кожоюндардан, бул чоңдордон ыраазымын. Кана, эми куттуктоо айтып коюңуз эми, мынакей. Ошо баардыгы эл журтубуз тынч болсун, баары Кыргызстаныбызга, эл Кыргызстаныбыз жайрап жашнап, тапкандарга Алла барака берип, бала чакаларыбыз жаңы жылдарды ден соолук менен, жакшылык менен өткүзгөн Алла насип этсин. Кудайым кылган эхсанларды баардыгы, кабар алгандарыңызга баардыгына рахмат. Ушинтип бизди да эстеп турганыңар үчүн баардыгыңарга чоң рахмат. Кыргызстаныбызга өмүр көп жакшы жашоолорду тилейм. Кыргызстаныбыз абад болсун, эл журтка тынч болсун. Кыргызстаныбызды мынау намазга ham juda жакшы неме кылып калды азыр. Баардыгы илим алып калды. Курандар окутуп атат, баардыгын кылып атат. Алла Таала колдосун. Ар дайым Кыргызстаныбызды Алла Таала колдосун. Мына азыр же бар баракалар бизи Кыргызстанда, Кудай кааласа, мына жеп ичкенлерибиз баардыгыбыз жакшы, таза. Башка жерлерде мына жеш ичишлер жок болуп, урушлар болуп, башкалар болуп атат. Аллага шүкүр, мына биздин Кыргызстаныбыз тынч, ден соолуктары жакшы, баардыгы да кабар алып, мына инвалидтерден ham кабар алып турушат. Тынбай келишат, сурашат, бирдеке немелерди, подаркаларды, совгаларды беришет. Ошентип баардыгынан кабар алып турушат.